Манас эпосу кыргыздардын байыркы турмушунун жана тарыхынын энциклопедиясы. Манас эпосу элдик оозеки чыгармачылыктын эң чоң үлгүсү болуп саналат. Айкөлдүн барында Бакай менен Кошой аталарыбыз, даанышман көсөмдөрүбүз баатырдын баатырлыгын ырга салгыла, жоодо бирге үзөңгүлөш болдуңар, болбогонду болду деп ашыра айтып жибербегиле деп, романдын ырчуулуна дайындап, Манас эпосунун эң алгачкы саптарын жаратышкан. Учтан түпкө уланып келе жаткан Манас эпосубуздун орто кылымдан баштап эң алгачкылары болуп, так ушу романдын ырчуулунан башталган. Андан соң даңазалуу доорду улап, Жайсаң Үмөт уулу, Токтогул Сейдалы уулу, Нооруз, Чоң-Баш Нармантай, Келдибек Барбоз уулу, тулпар манасчылар Тыныбек Жапай уулу менен Балык ооз деп эл ичинде айтылып жүргөн Балык Кумар уулу, Назар Болот уулу, Чоодан, Акылбек, Кыдыраалы Кайназар уулу, Токтогул Калмамбет уулу, Жандеке Байболот уулу, Кенже Кара Калча уулу, Тоголок Молдо, залкар манасчылар Чойкө Өмүралы уулу, Сагынбай Орозбак уулу, Дыйканбай Тойчубек уулу, Саякбай Каралаевдер, манасчылар Шапак Ырысменди уулу, Жүгөрү Назар уулу, Кайлуу Сопу уулу, Куйручук Өмүрзак уулу, Багыш Сазан уулу, Актан Тыныбек уулу, Жусуп Мамай, Мамбет Чокмор уулу, аял затынан чыккан атактуу манасчы семетейчилер Сейде Дейди кызы, Сейдене Молдоке кызы, Асаткан Атаналиеваларды кыргыз эли жакшы билет. Кыргыз Республикасынын эл артисти Уркаш Мамбеталиев, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Жуманалиев Асанкан, Назаркул Сейдарахмановдор бүгүнкү күндө улуу көчтү улап, улуу мурас учугун улап, Салимбай Турсунбаев, Таланталы Бакчиев, Дөөлөт Сыдыков, Ырысбай Исаков, Замир Баялиев, Нурбек Талантбек уулу, Үмөт Дөөлөт уулу жана башка манасчылар кыргызымдын манасчылардан уучу кур эмес экенин даңазалап айтып келишүүдө.